Мен учурда Кыргызстандын дебаттык борборунда турам. Бул жерде студенттер арасындагы жалпы республикалык дебаттык турнир өтүп жатат. Аталышына карабастан, турнирге студенттерден тышкары мектеп окуучулары да катышууда. Уюштуруучулардын айтымында, иш чаранын максаттарынын бири — өспүрүмдөргө конструктивдүү талкууну эртерээк үйрөтүп баштоо. Мына ушул жана башка дебаттык турнирлердин максаты тууралуу Алтынай Калмырзаева айтып бермекчи. Алтынай, сиз өзүңүз буга чейин дебатчы болгонсуз, демөөрчүлөрдүн маанилүүлүгүн түшүнөсүз туурабы? Мына ушул тууралуу айтсаңыз. Эми байкап кетсек, экс дебатерлор болбойт, бул жашоо стили. Бирок дебаттарга колдоо керек деп туура айтасыз. Биздин максатыбыз — тартыш бир гана конструктивдүү өтүш керек экенин түшүндүрүү. Эми биздин убакта ал аябай аз, тилекке каршы. Анан эгерде ушундай жаштардын демилгелерин, мисалы, уюмдар көбүрөөк көңүл бурса, анда турнирлер да көп өтөт. Демек, ойлонгон, акылдуу жаштардын саны да өсөт. Турнирдин максаты — бул тынч талкуулоо аркылуу көйгөйдүн мыкты чечимин табуу. Негизинен турнирдин башкы суроолору катары бул адам укугу, экология жана экономика алынат. Андан кийин ошо турнирге демөөрчү боло турган уюмдарды издешет. Эгерде биз, мисалы, адам укугу деген теманы алып, аны көбүрөөк адамдар таанып билип алышын кааласак, анда биз демөөрчүлүк көрсөтөбүз. Демек, жаш демилгечилер силерге окшогон башка уюмдарга кайрылып, мына ушундай иш чараларга финансылык колдоо ала алышабы? Демөөрчүлөр бир гана НПОдон болбостон, башка да коммерциялык эмес уюмдарда, мисалы, суусундук чыгаргандар, алар да боло алышат. Алар ошо демилгелерди тез тез колдоп, өзүнүн продукцияларын берип турушат. Экинчиси болсо бул, мисалы, демөөрчүнү тапканга көп убакыт алат да, баары эле макул боло бербейт. Эң башкысы — турнирдин маркетингин туура түзүп, аны жакшы жагынан көрсөтүп жана, албетте, чыдамкайлуу болуу. Бирок демөөрчүлөр турнирдеги жалгыз маанилүү адамдар эмес. Турнирди уюштуруунун өзгөчөлүктөрү тууралуу суроолорго Канат Ибраимов жооп берет. Өтүп жаткан турнир, көрүп атканыңыз, бул жаңы келгендер үчүн. Бул эмне демекчи? Канат мырза, жакшы элесизби? Бир жылдан ашык машыккандар гана катыша алат. Бул клубдук турнир болуп саналат. Бул эмне демекчи? Демек, ар бир ойногон командада дебатерлор бир клубтан болушу керек. Турнирди уюштуруунун кандай өзгөчөлүктөрү бар? Аябай оор татаал иш болсо керек, э? Жок, бир гана жакшы команда уюштуруп, сүрөтчүнү табып, башкы сотту табып, андан кийин демөөрчүнү табыш керек. Турнир жөнүндө жарыя берип, 96 команда менен 120 чакты демөөрчүлөрдүн курсактарын тойгозуп, андан кийин экинчи жолу тойгозуп, андан кийин чыр-чатактар болуп калса, ошонун баарын чечип. Жок, айтып атпайм, оңой эле нерсе. Аи, жумушуңар аябай көп го. Эң башкысы, бул эмгегиңерге жакшы акы алсаңар болгону. Кийинки суроо. Сиз жаш уюштуруучуларга кандай кеңеш бересиз? Биринчиден, жакшы ыктыярчыларды таап алышыңар керек. Жумушту бөлүштүрүп иштегенге көнгүлө. Анан кийин болбосо жалгыз кыла албай каласыңар эч нерсени. Азыр саат канча болду? Мына карачы, саат канча болду? 20 минутка кечиктиңер. Эми ким тамак ичет, ким? Мына балалардын баары. Ой, балдарым, Азамат меники. Турнирдин так планы болуш керек, расписаниясын түзүп алгыла. Эгерде раунддардын канчада бүтөөрүн, түшкү тамак канчада башталаарын унутуп калсаңар, өзүңөр жоготуп каласыңар. Бул уюштуруучу үчүн кечирилгис ката. Сиз жогоруда айтып кеттиңиз го, башкы сот менен тебмастерди табыш керек деп. Мен мындай кызматтарды биринчи жолу угуп жатам. Алар эмне милдет аткарышат? Мына бул башкы сот турнирдин резолюцияларынын баарын дайындайт жана турнирдин эң маанилүү адамы болот. Тандоо раунддар, экинчиси бул плей-офф. Ар бир раунддун өзүнүн резолюциясы болот. Биринчи тандоо раундка болсо атаандаш командалар жана алардын позициялары кокус тартип менен түзүлөт. Түшүндүңөрбү? Түшүндүңөрбү дейм. Жакшы. Раунддун жыйынтыгы боюнча командалар упай алышат. Андан тышкары, ар бир спикер өзүнүн жеке спикердик упайын алат. Ар бир раунддун аягында силер кайтарым байланыш барагын тапшырасыңар. Уктуңарбы? Кайтарым байланыш барагы Аябай, ушундай болот. аябай. Ушундай түрдө тартып алгыла, крупный план. Ушундай тартип менен башка раунддар да өтөт. Жарым финалга эң көп упай топтогон сегиз команда өтөт. Турнирдин аягында мыкты спикер менен мыкты сот аныкталышат. Дебаттык турнир — көзөмөлгө алуу татаал болгон иш чара. Жүздөгөн адамдардын убактысын албай, аларга ар бир раунддун таза жыйынтыгын чыгарып берүү үчүн электрондук система колдонулат. Маалыматтын ушунчалык чоң көлөмү менен иштөө үчүн атайын киши болот. Аны тебмастер деп аташат. Келгиле, кененирээк баарлашып көрөлү. Саламатсызбы? Тебмейкер — турнирлерди түзүп, аларды өткөргөнгө мүмкүнчүлүк берген система. Баардык маалымат, катышуучулар, раунддун темалары, алардын жыйынтыктары, баардыгы ачык көрүнүп турат. Менин милдетим — бул системага кирген маалыматтын тууралыгын текшерүү. Азыр тиги спикер баллоттор кайсы жакта эле? Ага, эмени берчи, тиги кагазды кайсы жакта эле? А, макул, эмени унутуп калбам, а. Макул. Демек, Тебмейкерде иштөө үчүн биринчиден каттоодон өтүү керек. Бул оңой эле жасалат. Мына, карап көрөлү. Өзүңүз жөнүндө негизги маалыматты киргизесиз: аты жөнүңүз, почтаңыз, жашаган жериңиз жана дебаттагы тажрыйбаңыз. Мындан кийин турнирге катталып, оюнчу жана калыс катары катышсаңыз болот. Ал үчүн «Катышуу» баскычын басасыз. Ошондой эле өзүңүз дагы жаңы турнирлерди уюштура аласыз. Ал үчүн «Турнир уюштуруу» баскычын басасыз жана ачылган баракчаны толтурасыз. Негизинен, Тебмейкер колдонууга аябай оңой. Баардык инструкцияларды жардам бөлүгүнөн тапсаңар болот. Раунддардын арасындагы бош убакытты жаштар бийлеп, ырдап, баарлашып өткөрүшөт. Бирок шаңдуу маанайга карабастан, абадагы чыңалуу байкалып турат. Анткени дебаттык турнирдин негизги максаты — эң күчтүү оюнчулардын командасын аныктоо. Анда эмесе, катышуучуларга ийгилик каалайбыз. Сиздер менен мен, Айзада Жумаканова, болдум. Саламатта туруңуздар. Кандайсыңар, балдар? Кандайсың, Мема? Жарайт, өзүңчү? Адамдар аябай көп экенби, башың айланып калат го. Ооба. Мема, уксаң эме, анан кечирип койгочу мени. Эй, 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 баары жакшы. Биз башкара албаган нерселер да бар, бирок аларды оңдогонго мүмкүнчүлүгүбүз сөзсүз болот. Сен бизге көп нерселерди үйрөттүң, Дүйшөн. Мен сага сөз берем, анын баары текке кетпейт. Рахмат. Азамат экөөңөр катышып калганыңарга кубанычтамын, чынында сүйүндүм. Мен дагы. Азыр болсо, балдар, бул жака чогулсаңар, силерге айтар сөзүм бар. Балдар, чогулсаңар. Маанай кандай, достор? Кандай? Жакшы. Жакшыбы? Коркуп атасыңар, түшүнүп жатам, түшүнөм, анткени мен дагы силердин ордуңарда болгом. Ойлоп атасыңар да, утулсам эмне болот деп, утулсам клубумду шерменде кылам деп, мунун баары бекерден деп. Биринчиден, ойлонгонду токтоткула, эч нерседен коркпогула, эч нерседен. Силер эч ак эле мага күчүңөрдү көрсөткөнсүңөр. Эгер далилдегенге дагы бир нерсе калса, өзүңөргө далилдегиле. Анан кокус болбой калса, утулуп калсаңар, силер жөн гана бир эле упайдан айрыласыңар. Упай жок, силер адам катары же спикер катары бузулуп, жаман болуп кетпейсиңер. Кайрадан анын ордуна андан да баалуу нерсеге ээ болосуңар. Анан үчүнчү кеңешим: бүгүнкү күндөн тажрыйба алгыла, берилген фидбектерди эсиңерге сактагыла, маалыматка ачык болуп, азыраак сүйлөп, көбүрөөк уккула. Биз раундда сүйлөсө, кантип утмак элек? Туура, балдар, туура. Күлүп, болушунча рахат алгыла, бул эң башкысы. Бүгүнкү күн эске кала турган эскерүүлөр менен гана маанилүү. Анан ал эскерүүлөр кандай болору силердин колуңардан. Все, кеттик, баштайлы. Тең бол, баары жакшы болот, сен жеңүүчүсүң. Биринчи тандоо раундунун резолюциясы: бул палата пушту сари кыймылын колдойт. Сен күчтүүсүң, эң мыктысың. Жада калса, сен конструктивден да конструктивдүүрөөксүң. Сөзсүз түрдө жеңишке. Эки гана жеңүүчү, калган 94 жеңилгендер. Мен аларды чайнабай жутам. Эма, даярсыңбы? Эми кезең келди. Ооба, даярмын. Биринчи орунду экинчи оппозиция ээлейт, куттуктайм. Раунд 12:15те башталат. Ийгилик! Биз өтпөй калсакчы, Бема? Өтөбүз, сөзсүз өтөбүз. Биз мыкты болгонбуз арасынан. А сен кылышы мүмкүнбү? Сезимдер кандай? Жакшы. Жакшыбы? Эң башкысы, толкундамагыла, баары жакшы болот. Жарым финалга өткөн командалардын аттарын жарыялоого даярбыз. Максималдык балл топтогон команда өтөт. Анын аты — Карпе Дием. Экинчи орундан жарым финалга Бейкер Стрит командасы өтөт. Молодцы. Молодцы, молодцы. Молодец. Красава. Биринчи жарым финал номер 434 аудиторияда болот. Экинчи жарым финал болсо 205-де болот. Даярдангылай. Хорошо. Я здесь пока. Биз даярданышыбыз. Кайсы аудитория деди? 343. Экинчиси? 205 деди. Авторлор жөнүндө ойлонуп көрсөм, бул резолюция кимисине эң көп таасир тийгизет? Бем. Кел, оппозициянын сөздөрүн болжолдоп көрөбүз. Бема. Бермет. Бема, билем, азыр бул убакыт эмес, бирок мен билбейм. Биз турнирден ырахат алышыбыз керек, ооба, билем, бирок биз бүгүн жакшы келаттык. Бирок жакшы орундардын баарына сен өз күчүң менен жеттиң. Түшүнүп атасыңбы? А мен өзүмдү сен жүгүңдү эле сезип атам. Мен кадимкидей анализ жасаганды билбейм. Бир аргументке 10 себеп тапканды билбейм. Мен коркуп атам, Бема, мен. Сенин күчүң башка нерседе, Азамат. Башкалардын сенден күткөндөрү кысымчылык кылат. Мен түшүнөм. Мен да коркуп атам. Бирок уксаң, мен сенден эч нерсе күтпөйм. Кандай түшүнбөйсүң? Эч ким сенден бир нерсе күтпөш керек. Эч кимге эч нерсе берүүгө милдеттүү эмессиңер. Жалгыз гана маселең өзүң менен ынтымакта болуу. Сенин байкелериң да, сыймык да сенин досторуңан ажырата албайт. Утсаң да, утпасаң да, биз сени менен калабыз. Анткени сен керексиң. Же эмне? Биздин сага мамилебиз спикердик упайларыңан көз карандыбы? Же раундда алган ордуңанбы? Биз сени тамашаларың үчүн жакшы көрөбүз. Биз сени ээн эркиндигиң үчүн жакшы көрөбүз. Бизди дайым күлдүргөнүң үчүн. Сен адамдын жашоосуна жарык алып келесиң. Бул сенин талантың. Унутпа ушуну. Рахмат сага, Бема. Азим, жакшы даярдан. Жарым финалга өткөнү менен командаларды куттуктайм. Алгачкы сөз үчүн биринчи өкмөттүн башчысы чакырылат. Сизде 7 мүнөт бар, ийгилик. Баарыңарга салам. Мен бул раундда бир гана нерсеге түшүнбөй жатам. Деги оппозиция кандай жол менен бул раундда уткусу келип жатат? Жок, чындап эле кандай гана альтернатива бербесин, биз дайыма бир нерсени айтабыз. Биз азыр дагы эл аралык, публикалык жана кылмыштык укукта колдонобуз. Ошондуктан сиздин милдетиңиз, урматтуу оппозиция, бизге жакшынакай жеңилип берүү. Мен Азаматты биринчи жолу ушундай көрүп жатам. Логикалуу болгонун? Ооба, чын. Аны менен чырайлуу жылмаюусун да жоготкон жок. Азамат да Азамат. Анткени анын устаты мыкты болгон да. Тим эле момоёсуң го, Дүйшөн. Отурбайбы сүткө тойгон күчүктөй болуп. Эми мен өзүмдү айткан жокмун да. Кимди анан? Беманы. Ошондуктан, урматтуу калыстар тобу, бизге добушуңузду бериңиз. Бема, Бема, ар качан эле ушунчалык жактыбы? Мыкты болду. Рахмат сага, Бема. Сен болсоң мынтип айта албайт болчумун. Сен дагы татыктуу болдуң. Учурдан ырахаттана бер. Биринчи оппозициянын башчысы, сизде 7 мүнөт убактыңыз бар, ийгилик. Келгиле, бир факт менен макулдаша алалы. Биринчи өкмөт финалга өтпөйт. Биринчи өкмөт финалга өтүп атат. Финалдын резолюциясы. Бул палата улуулар дайыма туура кылышат деген ойдон өкүнөт. Сизде 15 мүнөт бар. Ийгилик. Сыймык. Сыймык, жинди болдуңбу? Тый кызды. Эмне? Тиги желмооз сөзүн айткан чыкты. Ук жакшылап. Сен андан кийин чыгасың, өзүң түгөндөйсүң. Бол, жыйнал. Урматтуу калыстар тобу, дүйнөдөгү баардык жаштар кайсы өлкөдө болсо дагы диктатуранын системасында жашайт. Ал диктатуранын аты — өз жеке ойдун жоктугу. Бул системаны бизге улуу муун үйрөткөн. Алар дүйнөнүн үзгүлтүксүз алмашып жатканын жана анда биз башкача иш жасап, башкача ойлонуш керектигибизди эч кимибиз түшүнбөйт. Тилекке каршы, жаштар финансылык көз карандысынан жана жетишсиз ресурстардан улуу муундардын оюна туруштук бере алышпайт, алар туура эмес айтса дагы. Көптөгөн адамдардын жашоосунда болгон каада салттар аларга зыян алып келишет. Мисалы, ала качуу же кыздарга окуунун кереги жок деген ишенимдер. Мага муну ким айтса дагы, мен ага ишенгим келбейт жана дагы ким ага ишенсе, ошолорго өкүнөм. Ар бирибиз өзүбүздүн ким болушубуз керектигин, ким болгубуз келгенин жакшы билебиз. Менин тилегеним — ар бир адам өзүнүн инсан экендигин түшүнүүсү. Менин тилегеним — эч кимибиз мындан ары ата энебиздин гана амбицияларынын чагылышы болбойлу. Мен жаркын келечектин келээрине жана ал биздики болооруна ишенем. Акыры адамдар түшүнүшүн каалайм. Сиздер өзүңөргө гана милдеттүүсүңөр. Бош сөздөр үчүн кыйналгандын кереги жок. Эмне үчүн күндө эртең менен ойгоносуңар? Баягыда силерге бирөө бирдемке деп айтып койгон үчүнбү же чыныгы жакшы көргөн адамыңар үчүнбү? Биринчи маанини тап, анан ал үчүн күрөш. Экинчи оппозициянын катчысы чакырылат. Сизде 7 мүнөт бар. Ийгилик! Бул жерде эң маанилүү нерсе көңүл буруп кетсек, мен айта албайм, жок. Убактын токтотуп коюңузчу. Эмне болду? Эмне, өзүңүздү жаман сезип атасызбы? Жок, баары жакшы. Урматтуу сот, мага берилген 7 мүнөттүк убактым бар жана мен аны өзүм каалагандай сарптай алам, туурабы? Туура. Анда мен жарыя кылгым келет: мен өкмөттүн айтылган сөздөрүнө толугу менен кошулам жана аларга жеңилем. Мен өзүмө ишенип турам, жаңылганыма ишенип турам. Мен башынан эле ийгиликсиз жолду тандап алгам, анткени мага жакшылык каалаган адамдарды такыр эле уккум келген эмес. Ооба, ачуу менен чоңоюп, өзүмдү түшүнгөнгө такыр аракет жасаган жокмун. Мен үчүн жеңиш — бул чындыктан качуу үчүн бир курал жана ар бир жеңген таймаштан кийин мен өзүмдү ого бетер жоготуп келгем. Ошол учурда эмне максат менен жасап жатканымды такыр ойлобопмун. А дебатка келгенден кийин, бир аз убакыт соң, биринчиден, мен өзүмө болгон сыйды жана сүйүүнү сезе алдым. Бирок мен ар дайым өзүмө бир нерсени издеп жатып, өзүмдү жоготуп алганымды дагы сезбей калдым. Силер жок дегенде, мен эстегенде таарынычты эстебейсиңер деп ишенгим келет. Урматтуу көрүүчүлөр, бул финал жабык болуп жарыяланат. Рахмат. Кандай болду, жактыбы? Сен мени мындай ыйлатпайсың деп ойлогом. Кечир. Мени кечирип койгула. Экинчи андай кылбай жүр. Кайра башталды. Балдар, бир жолу жана түбөлүккө жаттап алалычы. Биз үй бүлөбүз. Үй бүлөдөгүлөр эч ким таштап кетпейт. Жана эч ким унутушпайт.